Everybody. Welcome back to my new video lesson. Today we are doing five more new reading rules. Салам, достор. Менин видео сабагыма кош келдиңиздер. Бүгүн биз дагы 5 жаңы окуу эрежесин түшүндүрөбүз. Бүгүнкү биринчи окуу эрежебиз бул G тамгасынын окулушу. G тамгасынын эки окулушу бар. Ж, Ж. Тилдин учун үстүңкү тишибиздин бүлөсүнө коебуз. Ж, Ж жана Г. Ж жана Г. Кайсыл учурда Ж болуп калат? Эгерде G тамгасынын алдына И, I, Y үндүү тамгалары келсе. Мисалы, джин, джин. Өзүңөр көргөндөй, Gнин алдында I турат. Туурабы? Ошондуктан Gни Ж деп окуп атабыз. Джин, джин. Кийинки сөз page, page. P, A, G, page. И тамгасы турат Gнин алдына. Көрдүңөрбү? Ошондуктан G тамгасы бул жерде эки сөздө тең Ж болуп окулуп атат. Джин, page, джин, page. А калган учурда болсо G тамгасы Г болуп окулат. Г. Кыргыз тилинде бар. Г. Мисалдар: big, big, big. Glad, glad, glad. Келгиле, дагы башка мисалдарды окуп көрөлү. Stage, gypsy, stag, gut, gossip, go, glide, glad, jean, jibe, gym, gas, gentle, jam. Достор, бүгүнкү окуу эрежебиз T жана H тамгасынын окулушу. T жана H тамгасынын окулушу бул Th жана The. Кайсыл учурда Th, кайсыл учурда The окулаарынын так эрежеси жок. Анда кандай биз эске тутуп калышыбыз керек? Жанакы сөздүктөрдүн аркасында бар сөздөр, ошолордон карап, улам-улам жаттап, ошентип эске тутуп калышыбыз керек булардын окулушун. Антпесе булардын так эрежеси жок. Мындай учурларда, тигиндей учурларда th же болбосо the деп окулат деп. Ошон үчүн келгиле, мисалы, могу биринчи үч сөз th аркылуу окулат. Three, three. Тилибиз эки тиштин ортосунда калат. Сын айтабыз. Three, three, cloth, cloth, 10th, 10th. Кийинки үч сөз the аркылуу окулат. Тилибизди дагы эле эки тиштин ортосуна коебуз дагы, бирок зын айтабыз. The. Then, breathe, thus. Then, breathe, thus. Биякта и менен э эмне үчүн и болуп окулуп атат? Ушундай так бир эрежебиз бар. И менен э экөө биригип келсе, созулма и болуп окулат. Breathe. Ю тамгасынын окулушу эсиңердеби? Жабык муунда а деген тыбышын берет. Thus. Thus. Келгиле, дагы башка сөздөрдү дагы окуп көрөлү. Thick, three, cloth, thin, theme, depth, 10th, fifth, sixth, width, teeth. Э тамгасы созулма r деген дагы тыбышын берет. Созулма r. Качан? Эгер алдында с тамгасы турса. Ал с тамгасынын алдында дагы бир үнсүз тамга келсе, ошол учурда эй тамгасы созулма р деген тыбыш берет. Мисалдарды карап көрөлү. Pass, parse. Карагыла: п, r, s, parse. Last, last. Транскрипция: л, r, st. Мына с, андан кийин дагы бир үнсүз тамга келип атат, с, с, дагы бир тамга үнсүз, т тамгасы келип атат. Келгиле, дагы башка мисалдарды окуп көрөлү. Pass, class, task, fast, grass, grasp, last, vast. Достор, бүгүнкү соңку окуу эрежебиз бул кайрадан эй тамгасынын окулушу. Эй тамгасынын дагы башка окулуштары бар. Мисалы, эй тамгасы л менен кдин алдына келсе, ор болуп окулат, ор. Анда дагы л тамгасы окулбай калат. Бул ушундай кубулуштар. Л бул дудук тамга. Орк, орк. Мисалы, chalk. Кана, транскрипцияны карайбыз: ч, ор, к, chalk. Эй тамгасы эки лдин алдына дагы келгенде, ор болуп окулат, орл, орл. Мисалы, hall, hall, х, о, л, hall. Дагы бир жолу окуйм: chalk, hall, chalk, hall. Эрежени эске тутуп калгыла. Кана, дагы башка мисалдарды окуп көрөлү. Chalk, talk, work, hall, ball, fall, all, wall, tall, call, mall. Ушуну менен, достор, сабагыбыз аягына чыкты. Бул окуу эрежелерин силер жакшы өздөштүрдүңөр деген ойдомун. Менин каналыма жазылып, кийинки жаңы сабактар.